Ден соолугу жакшы экен, ден соолугу жакшы экен. Ал жүрөгүндө беш стенти бар да, беш стенти бар. Ошол бир стент жылып кетиптир, бир стент. Ошол как раз президенттен уруксат сурагам дейт, уруксат сураганмын, ошол 15 күнгө Германияга барып, ошол стентти кайтып ордуна койдуруп, бир 10-15 күн барып лечение алып келейин деп жооп сурагам деди. Анан бир аз таанычын айтты го, ушу бир эме, бул эме болуп, мындай бир өздүк курам менен бир коштошо албай калды, эң өкүнүчтүүсү ошол болду деп. Эми эки достун өздөрүнүн мамилеси да. Эми чакырып, өздүк курам менен, мен ойлойм, сүйлөштүрсө керек, коштоштурса керек. Эми аягын өздөрү билет да, бизге караңгы. Биз Ош шаарында оңдо дедиңер, биз оңдоп атабыз, буюрса. Ташиев качан келет Кыргызстанга, качан келиши мүмкүн? Ташиев мен билбейт экенмин, буюрса келип калат, буюрса келип калат. Сиз дагы ар кандай чечимдерге макул болосуз да эми? Вообще мен президентибиздин чечимине биз макулбуз. Эгер азыр кетесиң десе, я готов написать заявление, сейчас уйти. Кеткенге акыңыз жок. Оштон эл кое бербейт. Баштаган акырына чыкпайынча сизди жумуштан алганга дагы, кеткенге да акыңыз жок. Эч кимдин акысы жок, биз кое бербейбиз. Рахмат.